Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге Эл Кабардын бул чыгарылышында сиздерге ушул бет маңдайымда турган чекчейген жазга пышты, азыр кунан сатка коюлду, урматтуу туугандар. И мына кичинесинен кишинейт го, кишинейт. Кашка, үч буту кара, бир буту ак, 2,5 жаш, мындайча айтканда, жазда бышты болот. Сатка коюлду, ээси менин жанымда турат. Азыр бул кунан боюнча кенен маалымат өзү бермекчи. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Амансызбы, ден соолук иштериңиз жакшыбы? Кунанды сатка коюптурсуз. Ооба, сатып койдум. Кичине акча керек болуп, дарыга акча керек болуп, сатып атам. Эми өзүм карайт деп, айла жок, сатып атам. Мунун ата теги, атасы Буден, энеси Кара Байыр. Бою 1,57 чыгат. 1,57. Тош ровно чыгат. Немеси, туяктары таза. Таза, таканы кактырат. Таканы кактырат. Мен жаңы эле кактым, ошо бир 10 күнгө жетерек да, 7-8 күн болуп калды. Түшүнүктүү. Мына сиздерге жакыныраак кылып көрсөтүп коеюн, таканын кагылганын көрүп атасыздарбы? Такага жакшы эле турду, биринчи жолу кактым. Өтө сонун, жоош бекен? Жоош, жакшы эле турду. Төртөөнү жакшы карматтыбы буттарын? Ооба. Жакшы. Мына ушундай, урматтуу туугандар, эти да семиз экен, өзү да сындуу. Көрдүңүздөрбү? Негизинен жазында бышты болот. Өзүңүз карап жүргөнсүз да, э? Ооба, өзүм караган. Жоош. Жоош. Бир адамга үйрөнгөнбү же башка, өзүңүздөн Караса башка? Көрүнүп кете берет да, эми атка алдаш керек да. Түшүнүктүү. Ооба. Эми бир кол каралдыбы же башка адамдар дагы карайбы? Бир кол эле мен өзүм. Өзүңүз эле карайсыз. Өтө сонун. Улакка кызыгуусу кандай экен, алып чыктыңызбы? Ошо биринчи жолу бир бала, мен өзүм алып чыкпадым, бир балага бердим эле да. Ошо кирип көрүп, жакшы, жакшы экен, улакка деле жакшы экен деп неметти. Кызыгуусу демек жакшы. Токтош керек да улаккачы, улакка эрте да. Ооба да. Бышытыш керек да. Эми буюрса бышты болуп атат. Эми будан бу жагына таптаган адам болсо. Түшүнүктүү. Урматтуу туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, сыны да бир жакшы, тишин эми бузуп атат, э? Эми бузуп атат. Э, ача бербейсиңби, мен көрсөтүп коеюн. Мына кашка экен, урматтуу туугандар. Тиши эми бузулуп атат. Мынакей, даяр, өзү ачып берди, эстүү экен, акылдуу экен. Сындуу, мойнун көрүп атасыздарбы, жоон экен. Эгер бул тикчийип тике турганда кобрадай эле эркелетип, бул немеси барбы, эркелетип коет го. Олдой эми. Аты барбы, мындайынча айтканда? Кое элек. Алган адам өзү кое алат да. Азыр мен өзүм эми айта албайм эмне деп, ат кое элек. Түшүнүктүү. Эми баасын айтыңызчы. Баасы 230 кеми бар, кеми жакшы, ат жакшы эле, келишсек болот. 230 000. Ооба. Кеми бар. Эми, урматтуу туугандар, бул эмне үчүн кымбат десеңиздер керек, миллиондук аттар дагы бар, а 100 000 сомдук дагы аттар бар. Урматтуу туугандар, көрдүңүздөрбү, тикчээт. Мына кишинелеген жылкылардын, аттардын үнүн укканда тим эле тикчээт. Мына ушундай. Анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. 230 000 сомго бааланды. Ээсинин номери экрандарга камтылат, чаласыздар, байланышасыздар, келесиздер, минип көрүп, таптап алып бышырыңыздар. Урматтуу туугандар, бир эле ушул таптап, жылкы баласын таптап көнгөн адамдар, саяпкерлер, э? Ооба. Келсе, бир карашта эле ал жерин, бул жерин кармап. Билет өзү. Бутун кармап. Улакчылар билет да, кандай экенин билет. Байкайт. Ооба. Жакшы болсо, алыңыздар, миниңиздер, таптаңыздар. Анда эмесе бул кунан сиздерге насип кылсын. Мен жыйынтыктадым анда эмесе.